Аскер ишмердүүлүгүн мыкты өзгөчтөргөн эркин кийгиз көйлөк. Аткар жоопкерчиликтүү тандоорду өз өмүрлөрүн мекенге арнаган. Бүгүнкү сый мыктуу офицердик наамына ээ болгон аскер институтунун бүтүрүүчүлөрү кирип келе жатат. Жаш лейтенанттарды курс башчысы майор Байтанаев Болот Анаркулович жана анын орун басары Сакбаев Басан Алимбекович жетектөөдө. Алардын катарында артыкчылык дипломунун ээлери Рахмат Калмырзаев келе жатат. Алар менен бирге окуунун алдыңкылары Абазов, Алимбек уулу, Норимбаев, Түшиев, Осмонов, Маматов, Мамит уулу сыяктуу аскерий институтунун сый мыктуу уулдары өтүүдө. Сыймыктануу менен белгилей кетсек, Арстанбек уулу Нурсейит быйылкы окуу жылында мыкты курсант наамына жана спорт жаатында күмүш үлгүлөрү боюнча мыкты дарбазачы наамына ээ болду. Мындан сырткары институтто коомдук маданий иштеринде активдүү катышкан таланттуу жөнөмдүү бүтүрүүчүлөр Рашитов, Калыгулу, Нурмукамбетов, Адилбаев, мыкты спортчулар Надырбеков, Асанов, Мыктыбекулу, Ырысбекулу, Абдыгазизулу, Дайнаев, Бердибаев, Насиров, Куралиевдер бар. Бүгүнкү жаш бүтүрүүчүлөр, жаш лейтенанттар көптөгөн коомдук, маданий, спорттук иш-чараларга, окутууларга жана машыгууларга катышып, өздөрүнүн зор жетишкендиктерин көрсөтө алышты. Атап айтканда, ЧЕК 2016 эл аралык машыгуусунда бул жаш лейтенанттар КМШ мамлекеттеринин ичинен футбол, волейбол, гирья боюнча алдыңкы орундарга ээ болушту жана көчүрмө унааларды башкарууда, коюлган тапшырмаларды аткарууда куралдуу күчтөрдүн генералдык штабынын башчысынын алкышына ээ болушту. Алжирсаа, жаш лейтенант.